Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен. Сиздерге кезектеги видеодо кезектеги машина: 2015 жылкы Volkswagen Polo үлгүсүндөгү автоунаа, автомат коробка, объему 1.6. Бул биздин подписчик байкенин машинасы экен. Машина бул биздин байке экинчи хозяин экен, таксиде жүргөнүнө 2 жыл болду дейт. Бул машина эмнеси менен жакты мага? Бул машинанын, как положено, байке көргөзүп берди. Мына могу жеринде кичине мындай сүзүлгөн жери бар экен, бирок жасалбаптыр, потому что мындай родной, баардыгы родной болсун деп, кийин сатканда эмне үчүн алмашылган деп айтпасын деп, алган адам өзү алмаштырат депчи. Могу күз алмашылган дейт. Как положено, баардыгын болгон болгондой айтып атат. Мына могу жери бар, анан бир эки жери бар экен ошондой по кузову. Мына могу жери кичине бар экен бир аз, и анан могу жеринде бир машина сүзүп токтогон дейт стоянкадан, болду. Историясында бир ДТП бар дейт, несерьезный эле, мындай эле ДТП дейт. Азыр мен силерге полный машинаны по кузову көргөзөйүн айланып, анан өзүңүздөр көрүңүздөр. Жакшы состояниядагы, жыл эски болсо дагы, пробеги көбүрөөк болсо дагы, бирок живой машина экен, аябай жакшы состояниядагы. Азыр салонун көргөзөйүн силерге. Салону мындай чехол турат дейт, салондон чыккандан бери эле ушундай чехол капталып, өзүнүн немелери, сиденьялары жакшы абалда дейт. Мунун ичинен карасаңар, өзү мындай таза, аккуратный айдалган машина экен. Мындай ева ковриктер салынган, чехолу да жакшы экен, мындай стильный, жарашыктуу өзүнө. Комплектациясын көрүп атасыңар, таза, жакшы, аккуратно, бир кол айдалганы мындай көрүнүп турат да машинанынчы. Көрүп атасыңар, комплектациясы. Байке андроид неме коюптур, экран. Так, баардыгы иштейт экен мына, как положено, Wi-Fi га уланып, Bluetooth, баардыгы иштейт экен. Так, пробеги боюнча айтсак, пробеги 380 000 болуп калыптыр. Коробкасы алмашылган дейт, контрактный, бөлөк коробка коюлган дейт. Мотор өзүнүкү экен. Мотордун иштегени стабильный эле, эч кандай мындай ошибкалары жок, өзүңөр көрүп атасыңар. Так, мына таза, аккуратный, жакшы машина. Эгерде ким өзүнө для себя издеп жатса, машина өзүңөр көрүп, байкеге чалып эметсеңер болот. Силерге капотун ачып көргөзөйүн моторун. Так, достор, мына моторун көрүп атасыңар, иштеген үнү мындай стабильно, баардыгы, мотору жуулган эмес, эч кандай болгон эмес. Могу жактары баардыгы аккуратный турат, баардыгы родной, эч кандай мындай кордук көргөн эмес, эч буралган эмес, баардыгы орду ордунда турат, өзүңөр көрүп атасыңар. Мына вин кодду тартып коеюн, вин код аркылуу өзүңөр текшерип алсаңар болот. Баардыгы турат, эч кандай сомнения деле неметпейт, алып келбейт бул машина. Азыр силерге багажын көргөзөйүн. Арт жагы деле урунбаптыр, таза эле экен, жакшы эле экен. Так, мынакей, достор, багажниги. Багажнигин көрүп атасыңар. Так, мына бул андроид мафон койгондо, бул өзүнүкүнүн оригиналы биякта турат. Мына оригиналы таза экен, эч кандай. Так, бул жагы таптаза, сүзүлгөн эмес. Могу насос инструменттери менен кошо полностью баардыгын берет экен. Мына көрүп атасыңар, таптаза, сухой ичи. Ошо, достор, экрандагы номерге чалып, байланышып, эгерде жакса, алып кеткиле. Причина продажи: Кыргызстанга кетип атам дейт, үйдү ремонт кылышым керек дейт, ошон үчүн сатып атыптыр байке. Экрандагы номерлер боюнча чалып, бул видеого лайк басып, комментарий жазып, бул видео менен бөлүшүп койгула, достор. Баасы 560 000 рубль деп атат, бирок сүйлөшсөңөр болот. ИПга оформлен экен, ошол ИП менен деле, ушул лицензиясы менен кала берсе болот. Ошон үчүн страховкасычы кандай? Страховка бар. Страховкасы 2 ай. Без ограничения бар экен, 2 ай болуптур, ошондо 10 айга жетет экен да. Кыскасы, достор, шашылгыла, экрандагы номерге чалып, алып калгыла машинаны. Жакшы состояниядагы, жакшы машина экен. Выкупка вариант жок, а? Выкупка вариант жок дейт, только наличка дейт. Хорошо, эгерде машинаны оформить этпесеңер, ушул паркта калса, бир 50 000ге чейин нары жак бери жак плюс минус уступка кылып берем дейт. То есть мындай жетпей калса, мындай күткөнгө даярмын дейт. Өзүбүзгө окшогон эле карапайым, жакшы байке экен, түшүнүктүү эле. Ошон үчүн сүйлөшсөңөр болот. Экрандагы номерлерге чалып, сүйлөшкүлө, жазгыла. Чоң рахмат көргөнгөргө, ишиңерге ийгилик, бекем ден соолук баардыгыңарга, өйдө кырсыктан алыс болуп, жакшы жүргүлө. Достор, силерге автосервис «Золото Прону» сунуштамакчымын. Бул жакта азыр акция жүрүп атат: шиномонтаж 1200 рубльдан. Круглосуточно иштейт. Метро Щелковода, улица Бирюсинка 1/18, строение 26да. Андан тышкары кузовщик, маляр, автоэлектрик, ходовщик жана замена масла бар. Байланыш телефондор аркылуу маалымат алсаңыздар болот.